Кайран энең Каныкей, ошондо Каныкейдин Аксарай, каалга темир сомгалай, катында болсо энеңдин каңгырып тентип жүрсө да, касиети момундай, Бухардын бери жонунда, ошол кезде энекең барын багып отурган 800 түтүн колунда. Энең Бухарды көздөй булт койду, бир кишиге көрүнбөй, энең ордону көздөй жылт койду. Ошол кезде Семетей «Маназ, Маназ» бакырып, Маназ Давран чакырып, тай торудай бууданды «Маназ» деп сүрөп алды эле. Ошондон койдун бары акыры койдогунун барысы Маназдап эле куран чакырып, адам кыраңдын бары акыры кыраңдагы койчулар таягын окко зыргытып, тай туягын ыргытып, «Куугу Манас ат экен, кулай Манас аты» деп, таягын тебирип келген катын ат экен, адам Талаздан качып жөөттөнтүп келген катын ат экен деп. Ошондо койчу чыкты бакырып, Манас Давран чакырып, туягы бар балпылдап, таякчан байкушкан эти жетпей калды далпылдап. Адырга кирип келгенде адырдын баары акырык аңгемени сурасаң, адырдагы жылкычы айгыр минип, койгулап аза чыкты бир жактан, Манас Давран чакырып. Ошол кезде береки чөлгө келсе бакырып, чөлдүн баарын сурасаң, чөлдө жаткан уйчулар букасы минип, токмоктоп кышылдатат байкушуң, бу да Манас Давран чакырып. Ошондо түздүн баары акырык түздө яткан орокчун орогун көкүн кыргытып, одураңдап жөө чуркайт, «Куугу Манас ат экен, кайран Манас ат экен, дүнүйөнү бой кылып чачкан катын ат экен, Талаздан качып жөөтөнтүп качкан катын ат экен» деп. Ошондо береки адам чыкты бакырып, Манас Давран чакырып, ой тобоң, ой тоонун баары бакырык, ойду тоонун барысы Манас Давран чакырып. Жашың 12ге келгенде Маназдан калган жетим кул жетилгеним момундай, Бухарга тайтуру чыгып бар деме, Бухарда Саңбайге кудай бетин көргөзбө муну. Ошондо береки Маназдан калган жетим кул такыр ал деле 85тей балбаның убадагана батыр деп катар тура калганы муну. Ошондо Семетей дегенине көндеми, жармак албай жанына балбандардын барына үлештирип, байгесин тепе тең кылып бөлдеми, балбандарга бердеми муну. Ошондо Семетей жанына жармак салган жок муну. Ошондо карасаң, өзүң көргөн Семетей баланын жайын сурасаң, атаңдын көрүү дүнүйө эми Манас тирилди, кабылан Манас экени ошол күнү билинди. Жетим жүрүп жетилип, жерге көзү кошулду, жер эречен тартып эр болуп, эр уулу менен тең болгон баланын баатырлыгы билинди муну. Ошондо береки кудайдын чындап жараткан кулу экенин көрдүңбү, курган Манас берендин уулу экенин көрдүңбү, аңгыл деңгил дүйнөнүн жалгандыгын көрдүңбү, атадан бала тукумга мына калгандыгын көрдүңбү, Бухардагы Саңбеге ээ болуп, Семетей алгандыгын көрдүм, балбандарга байгесин такырып өлүп берди эле муну. Ошондо береки Бухардагы караган татасы болучу эбедей эзилип, эт тырмагы созулуп, чымыняны чыркырап, бала такка мингенге муну. Ошондо караган татасы болучу кубанчы кылып буркурап, агара өңү суюлуп муну. Ошондо караган эки көздөн аккан жаш омуроого куюлуп, муну арадан бакырды муну. Ошондо береки сегиз канды чакырды, атаңдын көрү сегиз кан ушул турган Семетей, боз алаң эреним, боосу жок береним, атаңдын көрү дүнүйө маңдайымда бар алдым, көрүп койсо көлүм ток, караганда кардым ток, каала турган каралдым, каралдым такка мингенде жанымды кантип аяйын, балам минтип турганда малымды кантип аяйын? Атаңдын көрү дүнүйө Бухаранын ар жагы бузулган, чамбыл бер жагы, аксакал бир кучак, айдаркандын муз бурчак, муз бурчактын Буянбек, сен да келдиң тоюма, Сарыарканын жер деген салышып адам жеңбеген. Атаңдын көрү дүнүйө өлөңүн жанга бербеген, өзөнүн чаңы буркурап, өлөңүн айтып чуркурап, Көк Өтүктүн өктөсү, Айдаркандын көкчөсү, көкчөнүн уулуң Үмметей. Келиним элең бачагар, тоюма сен келдиң, сен да мында турасың. Озолу сайкы жөкөр, орчунго комаргалаң, барагалаңда малабек, кокондогу козубек, янда туруучу айры сакал сынчыбек, алты шардан алабек, муну менен сегиз кан барың келдиң тоюма. Балам такка мингенде маламды кантип аяйын, калың тартып элди сай, ал элим жетпей бараса, уч сакалым кыркып мени сай. Атаңдан көрө дүнүйө өкөмү таштап бирөөм сай, тогуздан толгон казына, жалаң бирдей сары алтын, балталап оозун ачайын, бүт дүйнөнү силерге зарып кылып чачайын. Андан чыгып бир балбан, мындан чыгып бир балбан, жөө күрөш салгыла, жыкканың мөрөй алгыла, жыгылган куру калгыла. Семетейдин тоюнда өнөр мындай болду деп, өрмөк мындай болду деп, кылдык мынча болду деп, кызмат мындай болду деп, асман жараган дуу кылып, абаган чуу кылып, кудай бетин көргөзбө агала сакал карганга, жөргөлөгөн балдарга даңгылып айтып баргыла деп, ошондо караган буйрук кылып турганда, адам кайнап топурап, асман куштуу топурак, иске жолун төтөлөп, урук урук сөгүлүп, атуулуна бөлүндү. Муну укканда сегиз кан үрүл менин сазыма, үрүлө кийин кыл деме, үрүлүшүп тур деле, чогулманын сазына чогулушуп, барысы чокчоңдошуп алышып, кеп ортого салышып, кеп жаңжала туушуп, ат уругун куушуп, күн кечкире бешимде атаңдын көрү дүнүйө кокондон чыкты төө балбан, эми бул кардан чыгып ак балбан күрөшмөк болду. Жөө балбан, тегереги чынарбак, ортосунда алтын так, каалууну сөктүргөн кадимки балбан күрөшкө майдан болуп турсун деп, кара кумдан төктүргөн майдан ага жаргашып, бүткүл элдин борусу тамаша кылып, чуугулуп, муну ошондо карашып, боору калбай күлүшүп, тамашаны билишип, баденени чогулап, алаканды колулап, алек болуп тур деле, эки балбан кармашты, алыша албай балбандар ач бурады чайнаштыруу, көп кудай сүзүшүп, көрүнгөн эле жерин жүзүштү. Бака балакетти башташты, бак электин баарысын балбан жулуп эле жулуп ташташтың. 6 күнү балбандар алыша албай турушту. Ким көргөн мындай жумушту? Кудай бетин көргөзбө, кирпигиме уйкалбай карап турду тамаша. Бу тамашаны караса, асман жарган дуу болуп, кайсы балбан жыгары деп, баарын элдер чуу болуп, таң калып карап турганы. Адамай 6 күнгө толгондо, 7 күнчө болгондо, букардын ак балбаны алсыз болуп калганы, кокондуктун төө балбан көтөрүп уруп жиберип, бүт кокондун барысы көк көпүсүн тепейтип, аргымагын кекейтип, биздин балбан жыкты деп, ошол кезде балбандардын байгесин талап эле жатып калган. Ошол кезде Семетей балтырети төлө элек, 12де бал эле урунарга токтотпайт, атаңдын тиштерине таштаппай, кечерине өрт таппай, ошо Маназдан тууган бадырек ошондо жүйөлөп турган кез эле. Ошол кезде Семетей кабыргасы бөгүлдү, калың журттун барысы, журттун багы сынды деп, мына ошондо Семетей амызданды, көрүндү. Атаңдын көрү дүнүйө букардын ак балбаны жыгылат деген эмне, кокон жыгып байгени алат деген эмне, бүткүл элдин барысы шагысынып, шалайып калат деген эмне, туулбайтын чөгөйүн, тирүү жүрбөй өлөйүн, эл амызын кетирип, ушинтип тирүү жүргүчө, андан көрө жаштайымдан өлөйүн, бүт букардын баарысын байгеге тигип жиберип, атаңдын төө балбан бул менен бир күрөшүп көрөйүн, жыгып алсам балбанга мөрөйүмдү алайын, жыгылып калсам балбанга бүт букардын баарысын ушу балбанга бере салайын деп, ошондо Семетей мынаранын үстүнөн каарманып бакырып, төө балбанды чакырды. Атаңдын көрү төө балбан жыгып алып көп алган атыңдын оозун бураң туруп, экөөбүз күрөш кылалы, 12де баламын, балбан алдыңкы жайга тура тур, атаңдын көрү төө балбан мени жыгып ала кет, дүнүйөгө тойбосоң. Бүт букардын барысын этегиңе сала кет, атыңдын оозун бура тур, алдыңкы жайга тура тур, экөөбүз күрөш кыламын деп. Ошондо Семетей коорлонуп, бөлүнүп, оозунан заар төгүлүп, тизе жерге бүгүлүп, 12де куу жетим мунаранын үстүнөн чуркап түштү жүгүрүп. Муну көрүп төп алган, ал жыгып алып көп алган, ал кудайсынган төп алган, коорлонуп, дүпүлдөп, кайран балбан күпүлдөп: «Кудай бетин көргөзбө бул бачагар баланын, чекенегиндин кагайын, бир эсебин табайын, боору сууруп жиберип, кара ташка чабайын, өтүп кеткен Маназдын өртөшкөндөй кылайын, атаңдын чыгып келген тамырын түбү менен суурайын, кейпил кылып кыштолок, тындым кылып салайын, өтүн жарып баланын капкайдагинин кагайын». «Мокул, мокул, мокул», – деп барбаңдады төө балбан. «Макул, жакшы болот», – деп дардаңдады төө балбан. Эки көбүр койгут утуп үчүн немедей, ажырдардай ок тартып, армап кармап баланын жутуп үчүн немедей. Төө балбан минтип турганда журт чуркурап чууладыр: «Атаңдын көрү, экинчи көбүр койгут ооруп ерип экен», – деп. Арам өлгөн төө балбан сооруп ерип экен деп, 12де баланы утуп ерип экен деп, ажылдардай ок тартып, айма чайнап, бу бала жутуп ерип экен деп. Мына ошондо бир элдин баары таң калды балбандын жаямандай турасы жоон, бою бас, тулку бою кара таш, билеги жоон таш жүрөк балбан, билмүдөлүк бадырек. Мурутунун бир кылуу майлаган балта сабындай, мурунунун чоңдугу селебенин кабындай, эки көзүнүн ортосу казып койгондорго окшоп, кудай бетин көргөзбө, кадимки келтек тойго окшоп турган экен. Төө балбан ал баладан түңүлдү. Кабыландын жалгызы төө балбанга жүгүрдү. Атаңдын көрү, төө балбан жыгып алып көп алган, жеп жиберген эмедей желиккен балбан турганда, момунтип кудай турганда багып алган Ысмайыл атасы экен баланын. Атаңдын көрөнүнө тизе жерге бүгүлүп, жаадай учуп жүгүр. Семетейди кучактап, мына курун салынды: «Кое бербе, күрөшпө», – деп. Ошондон Ысмайыл Семетейге жалынды: «Өзөндөгү булагым, өлгөндө көргөн чунагым, башымдагы паанайым, байкап турган таалайым, көрүп койсом, көңүлүм ток, өртөнүп боорум чок. Балам, сенден эле бөлөк караң жок. 12де баласың, кокустан уят эле болуп каласың. Сенин бокуна сөөгүң толо элек, күрөшөр чагың боло элек. Жашың 18ге жете элек, энекеңдин эмчеги таңдайыңдан кете элек. Койгун, балам, койгун деп, уят болот мунуңуз, 18ге чыккыча олукпай туруңуз», – деп. Ошондо береке тосуп турду Ысмайыл. Ысмайыл тосуп турганда экинчи көбүр койгут утуп таштады, Ысмайылдай атасын жутуп таштады. «Амызы жоктун нары жок, ары жоктун бары жок, акмак киши экенсиң. Сынган мүйүз кимдики, сыздаган сөөк кимдики, кеткен намыз кимдики, келген намыз кимдики? Амызы жоктун нары жок, ары жоктун бары жок, акмак киши экенсиң. Атаңдын көрү, 12де күрөшпөй, 35ке келгенде тушаган итке жетемби? А кокуй атам, не дейсиң? Бул кебиңди ким уксун? Бир караңгы түн уксун, казып койгон уруксун, кайнатылуу шоруксун, эл амызын кетирип, мен ушинтип тирүү жүргүчө тирүү койбой жанымды. Атаңдын көрү, дүнүйө, амызы жоктун нары жок, ата болбой жерге кир, козу кара кочкордой одоңдогон атасың, эркек кара каргадай чодоңдогон атасың, амызы жок, ары жок, акмак чалыш кишисиң, ата болбой жерге кир. Ата сендей болобу? 12де күрөшпөй, 35ке келгенде чапсаң ташка өтөмбү? Ушул амызыңды калтырып, арманды болуп кетемби? Барча жаккан ата», – деп. Атаңдын көрү, дүнүйө, беште беш кол сунганда пенденин жаны керек деп, жан алгычы жалаңгыч айтылмыш мушак чын болсо, жакын келип турганда батырбай койбойт казган көл, 18 000 аламды такыр жутат ушу жер. Ата болбой жерге кир, акмак кишиң экенсиң, амызы жоктун нары жок, ары жоктун бары жок», – деп. Ошондо бир эки Ысмайыл. Кудай атасын. Түртүп ийдиң ар жакка, кол сакмок тийгенде урап кеттиң, Ысмайыл. Тебетейдей томпоңдоп кулап кеттиң, Ысмайыл. Тизи жерге бүгүлүп, жаадай учуп балбанга бала жакын жетти жүгүрүп. Атаңдын көрү төөп алган, жыгып алып көп алган. Мен жыгылсам берейин, айтканыңа көнөйүн, бүткүл Бухар барына каламанды салайын. Төө балбан Бухарга башчы болду деп, сени мен кан көтөрүп алайын. Сени жыгып мен алсам, карап тургун, төө балбан, курмандыкка чалайын. Колу бутуң быт кылып, жулун жулуп салайын. Мен сайдым алтын тагымды, сен саясыңбы жаныңды? Мен тиктим Бухар элимди, балбан, сен саясыңбы денеңди? Ушул сөзүң калп болсо, балбаным, аласыңбы энеңди? Деп ошондой деген соң, ошол кезде төө балбан коорлонду күркүрөп. Карап турган пенденин азат бою дүркүрөп, эме баланы жутуп ийди деп, элдин баары күйүндү, эсил жандан түңүлдү. Муну ошондо Семетей Маназдан калган бадырек уу экени билинди. Эски кыяң болоттун укумдугун карасаң, эзелки көк жал элеңдин тукумдугун карасаң, муну ошондо Семетей атаңдын көрү дүнүйө баштап турган демегин, күркүрөгөн балбанга тозо берди билегин. Атаңдын көрү төө балбан таңдын майшар күнүндө айтылмыш муш болсо, ак бозуңду такалап, абийиримди кетирбе майшар күнү жакалап. Төө балбан улуусуң, чоң күчүңө салыңыз, эптеп жыгып байгенди эр балбаным малыңыз. Атам аяп койсоң, бала деп, так энеңден алыңыз деп, ошондо бирөөкү көрүп тургун демегин, күркүрөгөн балбанга Семетей тозо берди билегин. Ошол кезде төө балбан жыгып алып көп алган. Атаңдын көрү дүнүйө алдыңкы элди салпайып, колдайчынын кабындай, балбандын жайы момундай. Кудай бетин көргөзбө кыйланын коргудай, Семетей эмес, Бухарды бүткүл бойдон соргудай. Балбандын мүнөзү байкап турсаң момундай: алып келип баламы так билектен ал эле, кыймылдабай, кылк этпей, кылтылдабай, былк этпей. Төө балбандын колунан бала билегин сууруп алды эме, көрүп тургун дүмегин мына деп, төө балбан тозду билегин. Кармай алды Семетей төө балбандын билегин. Билегин кармап турганда, тартамын деп тарта албай, тыбыраңдай төө балбан жуламын деп жула албай, кыбыраңдай төө балбан өйдө төмөн мен күчтөп, тыбыраңдай төө балбан жана кармап ийгенде, алган балбан сенсиңби улат кылып Букарды? Салган балбан сенсиңби калың бие мөрөйдү? Алган балбан сенсиңби эткен кыйын эр элең? Балбансыган сен элең деп, ошондо Семетей кармап кармап ийди эле, балбан кетти жорголоп. Ал балбандын колунан, беш колунун башынан беш амындай караган сыйып турду шорголоп. Ай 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 деп ай айлады төө балбан, бай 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 байлап бай байлады төө балбан. Жана кирип келгенде, муну ошондо Семетей кармап кармап ийди эле, манжагына манжагы билек сөккө жетти эми, баланын кармашына чыдабай, бут бут болуп, билеги учуруп калган куурайдай батыр талкан эле болуп кетти. Кокунганда Козубек, Маргалаң Малабек бары жогу чогулуп, канын сурап калгыча, өзүң көргөн балбанды ажыраңатып алгыча, ачуусу келген Жетимкул чын эсебин тапты эме, жем баштыктай көтөрүп балбанды жерге чапты эме, курдукту койдой салды эме. Кармап турган билегин кайра тартпай, Семетей такыр гана сууруп алды эми. Элемиздин ушундай муну менен төө балбан батыр өлүм эле болуп калды эми. Ошол кезде Семетей, Семетейдин тою деп, ошол кезде момундай кандар тоюн жеп кетти. Кайра Манас көк жалың өлбөй калды деп кетти, келген тоюн жеп кетти. Муну ошондо карасаң, Кербел Манас көк жалың тирилген экен деп кетти. Эл чуркурап, журт элге жатың угулуп, так ошентип турганда, Маназдын тууган энеси 95те чыйырды, уламадан кеп укту. Төө балбандын бир колун Семетей суурду деп угуп, кең дүнүйө тар болду. Ошол кезде баланы бир көрүүгө чыйырды, ошол кезде зар болду 95те карыя. Ал Маназды тууган олуяң көзү калган ириңдеп, көөдөнү кирилдеп, тирүү десе элде жок, өлүм десе көрдө жок. Оңбой калган кезеге өйдө турбай, жаздыктан болбой калган кезеге, мына ошондо чыйырды, каарланып сабылды, Каныкеге жалынды: «О, Каныке, кулунум, эй, айланайын!» Кечээ Манас өлгөндө, кейишти куу жан көргөндө, жамгыр кылып тасып, жан койбогон душман. Кечээ дүнүйөнү бөлгөндө, мына ошондо чымын жандың күйгүздүң. Семетеги белдемчиге бек байлап, мен шордунун айдалыга мингиздиң. Таманыңан кан кетип, канике сенден ал кетип, күйүктүн белин аша албай, күйүп ыйлап баса албай, жоргонун белин аша албай, жооп ыйлап баса албай, кең дүнүйө тар болуп, ошол кезде кара болуп, жөөчүлүккө зар болуп, атаңдын көрө дүнүйө өтүгү жок байпакчан, балам өлбөйт экен мүшкүл жан, кепилчи жок байпакчан, кейит экен чунаңжан. Кечээ күнү келгенде ыйлап алдым буркурап, мени көтөрүп жүрүп жоруп, не муразга жеткин, балам, кашайта көзүң оюп кет, энеңдин ушул жерге союп кет, белгилеп коюп кет деп ошондой да десем, акка мойнум бурамын. Бу карга качып барганда казалы кыркым, калкым жокко кылайын, энеке, мен кимди эле мура кылам? Бу көбүңдү ким уксун, кимге гана көзүм салым? Калың журттан айрылып, каңгырып кентип барганда, энегимди каран эле кылып каламын. Башымдагы урмекем кагылайын, энекем, көрүп койсо көөнүм ток, эне, сенден башка мекем жок.